Здравствуйте, Садр Нурхаджоевич. Российский иностранный бизнес жалуется на то, что из-за преследования госорганов и налогов им очень тяжело вести бизнес в Кыргызстане. Вот в частности, Билай недавно говорил, что у них есть трудности с ведением бизнеса в Кыргызстане. Вы как вот человек, который Сейчас у, находится у руля страны. Какие а, планы у вас по тому, чтобы скорректировать работу госорганов в отношении бизнеса? Ну, скажите, пожалуйста, вот именно с, с кого, кто вот преследует иностранный бизнес? Какой орган, например? Гкмб, Фимполиция или Мвд? Вы же говорите, что иностранный бизнес там кто-то преследует? Ce, именно? Нет, не преследуют, но создают, но создают такие условия, что им тяжело развиваться здесь, в Кыргызстане. Вот ваши планы по поддержке иностранного бизнеса в стране. Да, да. Иностранный бизнес селемес, бүтінді инвесторларды, мейл ал, башқа өлкөдің келеви, жеол босомдай, жекеме-жеке келеви, бардығын мен айтуатам ғой, біздің ешігі өз ашық деп. мына ошол эле күч органдарына мен айтып атам бир дагы инвесторду куугунтуктабагыла тескерисинче бардык шарттарды түзүп бергиле деп атам анан биз мындай эме кылсак да урматтуу журналисттербя баардыгын факты менен сүйлөсөк да мынакей мисалы сиз айтканда кайсы бизнес кайсы өлкөнүн бизнеси мисалы инвестору мисалы куугунтукка алынып атат же болбосо бут тозулуп атат дегеношон ал эми баягы кээ бир салыктарды жашырган же болбосо ошондой бир кылмыш иштери бар Ә, компаниялар болсо бул башка маселе а так мындай бардыгын биз коргогонго мына мен өзүм башында туруп коргоп бергенге биз даярбыз эч кандай куугунтук болбойт мына ушу акыркы бир айда мен жүздөн ашык инвесторлорду кабыл алдым ошолордун ә, баягы элүүсү баягы крупный бизнес менен келген инвесторлор да алар ә, уже мурда келип жүргөн экен эми мурда билесиздер бери ылдый жактагылар эле акча сурап керек болсо ушу президентке киргизиш үчүн элүү миң доллар сурачу мен элүү миң доллар бересиң президентке киргизип берем сенин инвестицияңды салабыз бизнесиңди андан ары жүрүшүнө мен аягына чейин контролдоп берем деп бери жактагылар ушинтип бир эле киргизип чыгарыш үчүн ошондой болчу андан сырткары анан доля сурашчу экен ну муну мен деле мындай угуп билип жүрчүмүн баардыгына мен айттым мындан кийин андай болбойт инвестор келсе мындай жеке адам аны мындай крышовать етем тигиндем минтем дебейт мамлекет менен инвестордун ортосунда келишим болот эртең эшмат келеби президент болуп же ташмат алмашабы баягы инвестор ошо бойдон дагы ишин улап кетиш керек да мамлекет менен экөөнүн ортосунда келишим болуш керек то есть мындайча айтканда мамлекет баягы көзөмөлгө алып бериш керек да алардын инвестициясын жана ошо бизнесин инвестордун дагы мамлекеттин дагы кызыкчылыгы бирдей сакталыш керек